Biz 15-16 февралда Алматы шаарына барып, соода экономика мамиле боюнча биринчи отурум болду жумушчу топтун. Садыр Кожоев Жапаров былтыр март айына Казакстанга барганда биздин министрлик кабинеттин төрагасы Акылбек Сүмбекович 6-7 декабрда барганда ушул соода сатык жумушчу топ түзүлсүн деп бизге тапшырма берген. Ошонун алып калганда биз барып келдик. Эң негизи 3 маселени чечтик. Биринчи маселе бул биздин экспортерлор, жүргүнчүлөр Россияга алып аткан товарларга булар тыюу тоспойт. Эгер аларда электрондук счет фактура болсо. Бүгүнкү күндө билесиңер, Казакстан тараптан көп ушундай көбөлүү маселелер коюп атат. Алар текшерүү жолуп атат, текшерип атышат. Ошол эле барыста текшерип атат. 3-4 күндөн бир жумага чейин кармап атышат да. Ошого тыюу салдык. Эгер бүгүнкү күндөн баштап ошол жерде биздин жүк ташуучулар документтери бар болсо, алар мындай токтобой өтүшөт. Эгер документтер жок болсо, албетте алар текшерет. Биз сүйлөшүүдө мына айтканда баягы өзүнүн агым келмиштегендери менен ошолорду акка чыгарабыз. Контрабандисттерге аларды ошондой эле текшерип кимсип алат. Экинчиси, бул маселе тиги Казакстандан биз жол темир боюнча Харгостон, Кыргызстанга кеткен товарлар боюнча да сүйлөштүк. Ал жерде бизде маселе бар экен. Эгер биздин жер тиги темир жол менен кеткен биздин товарлардын бир маселелери болуп калса, алар токтотконго укуктуу. Себеби алардын ички мыйзамы боюнча алар ошол жерде иш козгош керек экен. Ошон үчүн биз ишкерлерди чакырабыз, документтерди туура кылып, ушу Казакстандан транзит кылганда. Биздин транзиттикте тиги Казакстан өткөндө аларга андай маселе болбойт. Кийинки маселе бул биздин мынау ковидке байланыштуу биздин жарандар бүгүнкү күндө Казакстанга өтө албайт. Адан тышкары Россияга өтө албайт. Ушул маселе боюнча абдан көп биздин жарандардан дагы арыздар көп түшкөн. Бүгүнкү күндө өзүңөр айтасыңар, только самолет менен барылат да. Алматыга дагы, Россияга дагы. Баалар албетте кымбат. Ушул маселе чечүү үчүн биз Казакстан тарап менен ушул темир жол менен барганга аларга уруксат алдык. Эми биз Россия тарап менен сүйлөшөбүз. Алардын тиги саламат сактоо министрин сүйлөшөбүз. Албетте анан кийин темир жол мекемесине сүйлөшөбүз. Ошондо ушул маселе баары чечилгенден кийин биздин жарандар поездге Бишкек, Москвага отуруп, колунда документ ПЦР тапшырылган болсо, алар Казакстандан токтотулбай Москвага чейин барганга укуктуу болуп иштейт. Албетте андан тышкары дагы соода саттык маселе боюнча, логистикалык борбор боюнча ушул Кыргызстанды ачуу боюнча алардын маселеси койгон. Биз аларга дагы жер берип атабыз. Бүгүнкү күндө Кудай буйрса ушул маселе чечилет. Май айында Казакстандын президенти Кыргызстанга келгенде ошого чейин муну чечкенге аракет кылабыз. Адан тышкары биздин бажы кызматкерлердин Казакстанда өкүлчүлүгүн ачабыз. Буга чейин болгон эмес экен. Ошол жерде өкүлчүлүк болуп, эгер ушу бажы маселеси боюнча ошолор биздин өкүлдөрүбүз Алматыда аларга суроо жооп берет. Адан тышкары биз алар менен баягы товар сопроводительный документ деп коет, ошо товар ташуучу документтер деп коет. Ушул маселе боюнча да чоң маселе бар. Өзүңөргө белгилүү болгондой, мисалы биз барып туруп ошо текшерип жүргөндө, пилот текшерип жүргөндө, алар ушул бүгүнкү күндө жүктөрдүн баасын төмөндөтүп алат да. Мисалы 1 килограмм күрүчтү 3 сомдон, 1 литр майды 7 сомдон, 1 куб жыгачты 3,5 миң сомдон алат да. Эгер базарга барып калсаңар, ошол эле күрүч 40 сомдон 80 сомго чейин, тиги май болсо 40 сомдон 120 сомго чейин, жыгач болсо 22-23 миң сом, 23 миң сом турат да. Бул деген алар атайын ушул өздөрүнүн баасын төмөндөп турат. Ошол боюнча биз катар менен келишим кылдык. Алар тараптан биз жакка өтүп аткан товарлардагы ушул эгер товар сопроводительный документи жок болсо, биз аларды токтотобуз. Эгер
Бұл эми контрабанда каршы жол да болчу. Эгери биз жактан Казакстанга жүрсө да аларды карап туруп, ошону текшерген укукту бар. Эгери товар сопроводительный документтердин баасы төмөн болсо, алар бааны мындай рыночный менен кабыл алышат. Ушундай маселелер боюнча биз чечтик. Кудай буйрса, эми март айында дагы алардын өкүлчүлүгү Бакыт Турлыханович Султанов деген киши менен биз вице-премьер ошо өзү виза менен сүйлөштүм. Ушундай жакшы жыйынтар болду эсептейм. Бул эми биздин соода саттык экономикалык пайдалуулук үчүн чоң кадамдар болду эсептейм. Казакстандын вице-премьери менен биз бир жакшы маселени чечип алдык. Экөөбүздүн кабинетибизде монитор турат. Ошо монитордо бизде 5 пост бар. Кыргызстанда Казакстан менен соода саттык мамиле кылганга. Ошол монитордо бизде 5 посттун ушу биздин жүк ташуучулардын маселелерди карап турабыз да. Кайсы жерде токтоп калса, же ошол жердин монитор өчүп калса, биз ошолорго чыгып туруп айтабыз, эмне болду. Тегери кечегиндей 3-4-10 километрдик маселе баягы машина токтоп калса, анда дагы Казакстан вице-премьери менен түз чалышып туруп, ушул маселени чечкенге аракет кылабыз. Биз бул киши менен мындай аябай жакшы түшүнүктүү көп маселелерден чечип алдык. Ошондуктан биз соода саттыкыбызды жакшы өнүктүрөлү деген жыйынтыкка келдик. По поручению президента Кыргызской Республики и премьер-министра Кыргызской Республики во исполнение их поручений по поездкам, значит, в марте месяца прошлого года, в декабре месяца этого года, текущего года, значит, было решено о создании, значит, рабочей группы во главе вице-премьером. Я встретился со своим визави Казахстана, вице-премьер-министром Казахстана Султаном Бакытурлыхановичем. Мы обговорили весь спектр вопросов, которые сегодня стоят, проблемные вопросы, которые стоят между Кыргызстаном и Казахстаном. И по ряду вопросов мы нашли общее понимание. В частности, очень такой болезненный вопрос был для наших экспортеров, которые экспортируют товары через Казахстан транзитом в Российскую Федерацию. Об этом на всех, значит, площадках говорилось, тем более в прессе очень много об этом обсуждается. Мы договорились, что в данном случае сейчас, после того, как мы протокол подписали, грузы, которые транзитом едут в Российскую Федерацию, они должны иметь электронный счет фактуры. При наличии электронного счета фактуры, значит, эти грузы не досматриваются Казахстаном. То же самое, значит, грузы, которые идут из Казахстана в Кыргызстан, то же самое. Мы, значит, отделяем тех предпринимателей, которые работают по белому, по честному. Те, у кого не будет таких документов, да, эти проверки будут продолжаться, соответственно. Поэтому мы настоятельно рекомендуем нашим предпринимателям, чтобы все документы должны быть в порядке. Значит, вот эти электронный счет фактуры, при наличии электронного счета фактуры никаких проблем больше не будет. Второе, о чем мы договорились, это, значит, вопросы сопроводительных товарно-накладных. Это говорит о том, что сегодня очень много контрабанды в оба стороны идут по заниженным ценам. В частности, вот когда я был под проверкой на Ахтыреке, выявилось, что килограмм риса там проходит по товарно-накладным, значит, килограмм 1,3 сома. Масло проходит по цене 7 сомов. Значит, лесоматериалы по цене 3500 сомов. 2-3,5 тысячи сомов. На рынке мы смотрим, значит, рис стоит от 40 и выше, масло стоит тоже от 60 до 120 и выше сомов. А, значит, лесоматериалы в Баткенском рынке, я посмотрел, там она стоит 22-23 тысячи за 1 куб. То есть идет намеренное снижение стоимости продукции, чтобы не платить налоги. Мы договорились, что в обе стороны все товары, которые идут, они должны иметь соответствующие цены по товарам накладным. Вот. Следующее, то, что мы договорились о том, что, к сожалению, из-за ковида наши граждане Кыргызстана не могут проходить на границе с Казахстаном в Российскую Федерацию и в Казахстан следовательно. Мы договорились о том, что теперь мы работаем над тем, чтобы через железную дорогу, пассажирским железным дорогам можно проехать транзитом из Казахстана в Российскую Федерацию. То есть на это ограничений теперь не будет. В данный момент наше Министерство ведомства будет отрабатывать с Российской Федерацией, с Министерством здравоохранения и, значит, железными дорогами, российскими железными дорогами о том, чтобы этот маршрут отработать. То есть мы уже идем в этом направлении
намного вперед. Вы знаете, что сегодня очень большие, такие высокие цены на самолет. Наше население влетает только самолетами по очень высоким ценам. Вот. Надо сказать, что еще по транзиту товаров Китая через Казахстан в Кыргызстан по железной дороге. По ним тоже у нас есть проблемы. Вот. На сегодня эти проблемы у нас решены пока частично. Потому что если таможня Казахстана останавливает кыргызский груз, железнодорожный кыргызский груз, и видит, что наличие документов и товара она разное, то он может останавливаться и уголовное дело возбуждается. Мы договорились, что в ближайшее время будут внесены изменения нормативно-правовые акты в законы Казахстана, в законы Кыргызской Республики, где эти товары останавливаться не будет, но по месту пребывания, то есть Кыргызской Республики, если мы здесь обнаружим вот такое наличие расхождения в товаре и сопроводительных документов, конечно, будет возбуждено уголовное дело. Я настоятельно рекомендую нашим предпринимателям, чтобы документы были в порядке. Тогда казахстанская сторона сказала, что мы остановим этот вопрос. Мы понимаем, что мы братская страна, они выразили большую благодарность за ту поддержку, которую оказал Кыргызстан во время последних событий, которые произошли в Казахстане. Кроме того, мы открыли наше специальное представительство таможенной службы в Казахстане. Это тоже у нас не было. Например, казахстанские таможенные службы присутствуют здесь, в Кыргызстане, наши там нет. Мы об этом тоже договорились. Еще один очень такой, я как на кыргызском языке забыл это сказать, то, что мы договорились с нашим вице-премьером, у нас теперь будет стоять монитор, так скажем, телевизор, и мы будем видеть в онлайн-режиме прохождение наших перевозчиков через нашу границу. Если мы будем видеть, что где-то это не проходит, мы тогда будем в онлайн-режиме, прямо будем с ним разговаривать, говорить будем, вот остановился у нас в Ахтылеке, допустим, остановили груз, почему? И он уже по прямой линии, уже, так сказать, в ручном режиме будем управлять данным процессом. Я очень рад тем достижениям, которые мы провели в Алмате. Да, те вопросы, которые поднимались казахстанской, мы тоже постарались максимально решить. Я думаю, что вот такие шаги, которые мы сделали друг другу, они укрепят наши экономические взаимоотношения. Надо сказать, что ожидается приезд президента Казахстана в Кыргызстан, где-то примерно в мае месяце. Мы до этого постараемся решить вопросы, которые мы обговорили по торговле, открытие торгово-логистических центров, оптово-распределительных центров. Мы сейчас уже выделяем землю, и казахстанская сторона в этом вопросе тоже мы двигаемся навстречу друг другу. Я очень надеюсь, что рабочая поездка, которая состоялась у нас в Алматы, она даст хорошие свои плоды.